Мураталы Күренкеевтин Актоктуу аттуу күйүсүндө бул күйдө кара башыл актоктуну жана ошондой эле иттердин үргөнүн, карышкырлардын уулганын, алардын кулк мүнөзүн сүрөттөп тарткан экен. Илгери бир жайлоодо Абышка менен кемпирдин кара башыл актоктуу кою болгон экен. Күндөрдүн бир күнүндө Абышкасы уктап калып, андан кемпири Абышкасына келип: «Тур эле тур! Тур эле тур! Ак токтуну жеп кетти эле, жеп кетти! Тур эле тур!» деп Абышкасын ойготуп жатат дейт. Анда Абышкасы кемпирин карап буйку сурап: «Ия, ия» деп жооп берет дейт. Аңгыча эле болбой короосунда ызычу салынып, чаң тополон башталганын угуп, Абышкасы тура калып: «Кокуй эле кокуй, карма эле карма, ак токтун эле карма эле карма» деп кемпири өкө короосуна жөнөп калган кези. Короосунда бир жалгыз ити бар экен. Ал ити ак токтууга болушам деп келген топ карышкырларга тиштетип алып үйрүп турган жери. Ошо топ карышкырлар ак токтууну курчап алып уулуп атат дейт. Ошентип Абышка менен кемпир баягы кара башыл ак токтуну карышкырлардын арасынан аман эсен сактап калган экен.